Ассаламу алейкум, жалпы мекендештер, кыргызстандыктар. Мен деле унчукпай отурайын дедим эле, бирок кайдыгер карап отура албадым. Ошондуктан азыркы бийлик төбөлдөргө кайрылайын деп чечтим да. Мына чындыкты айткан кишилердин баарыны камайбыз, үркүтөбүз, коркутабыз дешип атат да. Силер баарын үркүтүп, коркутуп, камап бүтө албайсыңар. Силер канча ушунча коркуткан сайын эл ошончолук көбөйүп атат. Чындыкты айткан, беттикке айта турган жигит кыздар көбөйүп атат. Ошондуктан бийлик төбөлдөрү бир аз ойгонгула. Чындыкты айткан кишилерден коркпогула. Наоборот, чындыкты айткан кишилерди жактагыла силер. Биз аларга окшоп, жаныбарда жүргөн зөкүрлөргө окшоп мактап, жактап, сен сонун кылып атасың. Бир туңгуюкка барып отсаң деле сонун болуп атат деп айта албайбыз. Чындыкты айткан кишилер антип айта албайт, мактай албайт, жактай албайт. Ошондуктан бийлик төбөлдөрү көзүңөр кар, кулаңар көр болуп калды. Бир аз элиңерди ойлоп койгула. Көрүп атасыңарбы, артыңардан канча деген элдер чыгып атат каршы болуп. Чындыкты айткандар ушулардын бүт баары. Ошондуктан бир аз элиңерди ойлоп койгула. Бирөөгө көр казам деп өзүңөр түшүп калып атасыңар. Бирөөлөрдү камап, алардын деңгээлин бийикке көтөрүп салып атасыңар. Ошондой кылбагыла. Бир аз нерсе катуураак айтып койгон болсо камап, жазып койсо жазып койдуң деп токтоткула ал нерселерди. Кыргызстанда бүт баарын тыйып бүтө албайсыңар. Канча үркүткөн сайын ошончо көп болуп атат. Элиңердин батасын алгыла. Каргышын эмес, батасын алсаңар жакшы болот. Силер чындыкты айткан кишилерден эмес, жаныңарда жүргөн зөкүрлөрдөн корккула. Бүт туңгуюк алып бара турган, силерди алып бара турган ошол жаныңарда жүргөндөр болуп атат. Кудай сактасын, эртең кандайдыр нерсе болуп кете турган болсо, бүт ошолор силерди тепкилеп чыгат. Ошондо биз чындыкты айткандар коргоп чыгабыз силерди. Ошондуктан чындыкты айткан кишилерден коркпогула деп айтып атабыз. Жаныңарда кишилерден корксоңор жакшы болмок. Ой, сонунсуз деп 30 жылдан бери жеп келгендер азыр жаныңарда жүрөт. Бүтүндөй баары ошол жаныңарда жүрөт. Жаныңарга топтоп алдыңар. Биз аларды башкарабыз, биздин айтканыбызды кылат деп. Вактынча силердин айтканыңар кылып атат. Эртең ошолор кайра тепкилеп чыгат. Ошондуктан чындыкты айткан кишилер жигит кыздардан коркпой, наоборот, наргылардан корккула. Кыргызстан